Арзан арзан койлордон чыгар дедиңиздер, туугандар. 25 500дөн баасын сразу айтайын. Мына ушундай зор, жаш, жаңыдан төл жүрүп жаткан 52 баш бир коро койдун сатылышы туурасында кабарлайбыз. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр. Бул койлордун жалпы саны 52 баш. 52 баштын 27си бүгүнкү күндө тууп атат, туугандар, төл жүрүп атат. Калгандары жакын бооз. Ал эми жаштары дээрлик жаш койлор, туугандар. Жайгашкан дареги азыр 30 Адыр айылында турат, Ош шаарына жакын жерде жана Ош — Бишкек трассасынын боюнда. Жеринен келип көрсөңүздөр да болот, 52 башты дүң соода кылсаңыздар да болот, туугандар. Келип көрүп, койлор жаккан болсо, тез арада чалыңыздар, туугандар. Анткени мындай баада мындай бир коро койду табыш бүгүнкү күндө кыйыныраак болуп турат. Бул койлорго өзүңүздөр быйылкы жылы жакшы кочкорлордон койсоңуздар, чыйрак чыйрак, тондору, жүндөрү таза, куйруктары ачык, мына ушундай кооз, жакшы козуларды аласыз деген үмүттөбүз, туугандар. Андыктан чалыңыздар, номерлерди калтырабыз, тез арада байланышыңыздар, туугандар. Адрести айттык, баасын айттык. Койлорду өзүңүздөр жакшылап видеонун аягына чейин көрүп байкаңыздар, жаккан болсо, алло деңиздер. Азыр. Азыр, азыр, азыр.